Здесь. Бүт автоматика. Төрт колесаны замер кылат да, ченейт да, автомобиль сүмүртөт болот да. Человеческий вмешательство Ар бир жок. вагондо өз өзүнчө. Ооба. Бизде ГПС номери түшөт, рутасы түшөт, рутасы эч кандай. Вагондун номери. Ооба, вагондун номери түшөт, рутасы түшөт. Мына, рутасын эч кандай эме албайбыз, бул өзү программа өзү ушундай автоматический. Бул динамикада, статикада тартылат, бирок биз кыймылда тартабыз, сразу 10 вагон, 20 вагон тартабыз, ээси түшөт, мына номери түшөт. Общий канча килограмм болду? Общий жок, биз рутта чыгат. Ар бири. Ар бир саранын эмеси чыгат. Анан кошуп атасыз. Трафаретин ушуну чыгарабыз, эме документтерге вести жазабыз, анан неттосы чыгып калат. Могу биздин вес, бул трафареттен жазылат договор боюнча, анан бияка чистый нетто чыгып калат. То есть поставщик менен силердин ортоңордо эч разница Жок. болбойт? Болот, дайым болот. Болот, эч качан нолдон чыкпайт, кээде эле чыгат. Потребность болот да, баягы жолунда потеря болот, шама памалдан 200 грамм эме килограмм кетип калат. Ар бир вагондо. Ооба. Ошон үчүн минусом чыгат. Эми могул жерде көрдүңүзбү, минус 500 чыга калган да. Президент Садыр Жапаров Бишкек шаарынын жебинин абалы менен таанышты. Кыргыз Республикасынын президенти Садыр Жапаров бүгүн, 19-майда, Бишкек жебинин абалы жана анын 2022-2023 жылдын күз кыш мезгилинде иштөөгө даярдыгы менен таанышты. Мамлекет башчысы Бишкек жебинин имаратын жана жабдууларын көрүп, турбиналык жана буу казан секторунун иши, жылуулук борбордун машина залын жана башкаруу системасынын жаңы блокторун, лаборатория менен таанышып, анда эмгектенген кызматкерлер менен баарлашып, алардын иштөө шарттарына кызыкты. Ушул эле жерде мамлекет башчысы ыкчам кеңешме өткөрүп, анда Электр станциялары ачык акционердик компаниясы жетекчилигине шаардыктарды жылуулук жана жарык менен камсыз кылып жаткан Бишкек жебинин кызматкерлеринин эмгек акысын жогорулатуу маселесин карап чыгып, жакынкы аралыкта чечүүнү тапшырды. Эртең мынакей кичине. Түтүн деле чыкпайт экен да. И, бирок азыр баягы уже баягы жылуусун токтотуп калдык бир айда. Мына секторду, шаардын ичиндегилер жазабыз, ошону менен азыр нагрузка бар, 120 мегаватт, бирок баягы жер эмес да, бирок түтүн көп деле чыкпайт. Быйыл кышты деле көрдүңүзбү, нагрузка максимальный кылдык, жылдагыдан көбүрөөк кылдык биз. Таза көмүр жылган. Ооба, мынакей бери угольный склад. Ошо жанагы жактан улам ташып келип, лента менен ташып келип, запас төгө берет. Бул кара кеченин көмүрү, бул кара жыранын көмүрү, импорт, мына жалтырап аткан. Жалтырап экен, э. Биягы да кара кеченин көмүрү, ортосунда импортный көмүр. Биздики кичине топурак аралашкан сыяктуу болуп турат экен, э? Жок. Майда болуп. Ошондой. Каралчы кум сыяктуу болуп турат экен, а булардыкы жалтырак болуп, таза көмүр экен. Биздики да таза, калорий көтөрүп кадимки. Азыр бул жерде 284 000 тонна көмүрүбүз бар. Жанагы выгрузка жердики, анан бул жердики, баары бириккенде 284 000 тонна. Сентябрдын ортосуна чейин, кудай буюрса, запасыбыз бар. Былтыр 40 000 тонна калган. Уже неметкенде, уже котелдорду өчүрүп баштаганбыз да, уже угроза болуп. Мунун астынын бүттүгү ленточный. Ошону алып келет да, түртөт да, астынан лента менен алып кетет. Астынан алып кетеби? Астынан алып. Нижняя галерея деп коет. Тиги бетондар кылып түшөт, ичине киребиз. Бетондар, конвейерлер бар жердин астында. Анан бир дополнительно жанагы чаң чаңлабаш үчүн терден көмүр түшкөн жерден неме кылабыз, трубка деп коет, түшкөн атайын жерге чейин жетет. Көмүр көбөйгөн сайын көтөрүлүп, көтөрүлүп, көтөрүлүп чаңбайт. Буякта жашагандарга чаң барбаш үчүн. Анда бир 2 жыл болду койгонубуз. Үч складыбыз бар. Азыр бузулган расход склад деп коет, анын көлөмү 350 000. Анан сырттар экөө бар, бирөөсү 20 000 батат, бирөөсү 30 000. Ол да кара кеченин. Былтыр мына жерлер бүт пустой болчу. Баягы сезон бүткөндөн кийин пустой болуп. Кошумча айтайын, бул жерде бизде эмне жакшы, тиякта көрүп атпайбызбы, айырмачылык. Бүт эле экранда. Турбинабызда кайсы температура менен, кайсы оборот менен, кайсы нагрузка, бүт электрон чыгып турат да. А тиякта бүт пультта отурса, бул жерде только мышка менен отурушат. Отуруп, азыр бул жерде төрт цехтин иши бар, үч цехтин. Котельный, турбинный, электросеттин иши бар. Мына бул жаш балдар, ооба. Тоже 12 саат. 12 сааттан, э. Анан бул биздин блоктун начальник сменасы. 1 жыл кармап турат. 1 жыл кармап программасында режим боюнча, мисалы, турбина каяктан кетип атат, ушул нерсе удобный, жаңы немеде да. Мисалы, бул казанды ачсак, азыр бул казандын параметрлерин көрсөтүп турат бул жердечи, канча градуста эмне кетип атат, бул бүт баарын башкарып турат. Эгер Эгер жанып аткан моментте келип калса, бул жерден көрүнүп турат. Автоматика защита бар. Баарын өчүрүп, алдын алып коет. Баарын бул киши башкарып турат. Бул операция жасалып, бирок эчтеке өзгөртө албайсың, только тиги жакта компьютер өзгөртүп турат да. Бул биз кирип карасак. Только наблюдение, өзгөртүш ар жакта. Ооба, анан бул жерде эгер балага ката неме болсо, бул айтып турат: «Тигинен нагрузканы көтөрүп, деп айтып турат. Бул жерде куттап кетсең, анда тиги неме экен да, бул жерде. Эчтеке неме болбойт ар жактан. Человеческий фактор болот экен бирдеме болсо. Анан жок, исключен, автоматика, автоматика. Бул киши жөнүндө наблюдение кылат, тиякта Оперировка. Защиталар биринчи жөнүндө сигнал берет, сигнал берип, анан анализибиз биздики 2-3 күндө чыгат. Баягы курбаканын убакыт көбүрөөк кетип турат да. Анан жакта 2-3 кабинеттер бар бөлмөлөрдө, аларда баягы куруп аткан печкасы бар, бөлмөсү чыгаргандар, бүт ошо үч кабинет жасалат. Кечелер иштегенде, анан биздин лабораториябыз аккредитован лаборатория, жылына булар катышып турат всесоюзный неме, СНГ боюнча 130дай лабораториялар катышат. Ошону биз 30-35 орунда ээлейбиз да, 130 ичиненчи. Анан ар бир лаборанттарыбыздын өзүнүн сертификаттары бар. Булар да өзүнүн немесин, анализин, пробасын тияка жиберет дагы, булар туура текшерип, туура эмес текшерип өтүп, буларга баа берет. Өтпөй калса, кайра жок. Бирок булар иштеген көп болду, кудайга шүгүр, өтүп атабыз. 19-жылы могул болсо, 3911 болсо, 20-жылы 3967, быйылкыда 4890 калориясы. Жергиликтүү көмүрдүн немеси, сапаты. Бул канчалык жогору болгон сайын биз экономичный иштейбиз да, ошол болсо болот. Анан эгерде биз азыр мына кара кечени полный использовать этсек, 261 000 сом экономияга чыгабыз. Мына азыркы существующий баа менен булардын коммерческий предложение, биз 261 миллион сом биз экономияга чыгабыз.